Борончуев да устатым болчу, себеби экөөбүз кошуна жашап, ал экинчи кабатта, мен биринчи кабатта. Өзү, өзүң билесиң, өтө чоң акын да, бир докторский диссертация жатат, эч кимге окшобогон ырлары бар. Анан эми мына артында сүрөөчүсү болсо эстелип, артында сүрөй турганы жок болсо эстелбей калат турбайбы. Осмонкулдар эстелбей эле калбадыбы. Ошонун бир Ысмайыл деле өкмөт өзү көңүл бөлбөй. Көңүл бөлбөсө. Эми бул жанагы өзүнчө окшобогон бир башка талант болчу, айтышка кыйын. Эми ошондон айтайын, эми көп эле айтыштар бар. Экөөбүз кошуна туруп калдык. Анан Асылбек Эшмамбетов деген 67-жылы 14-июлда каза болгон. Анан 77-жылы 14-июлда Жамила деген байбичеси бар эле, ошол үйүнө чакырып, аскеңиздин ушул үйдөн сөөгү чыкканына 10 жыл болду, бир белгилеп коелу деп, бала чакасы менен Эстебес океанында бир командировка өтүп жок болуп калды. Токтосун экөөбүз келдик. Ысмайыл төрдө отурат жана Жамила деген байбичесин жаш кезинде алганда Ысмайыл күйөө жолдош болгон экен. 2 саат жалаң өзү ырдап сүйлөп отурат, боорду катырган. Анан биз арак иччүбүз бери жагынан отуруп. Анан Ысмайылдын байбичеси айтты: «Токтосун, мен Туканбайга да кезек бербейсиңби? Эмне, шаркырап аккан дарыянын жанына кудук казат бекен?» деп отур. Мен айтып ийдим: «Ысмаке, бул шаркырап аккан дарыянын жанына кудук казабы же булганып жаккан дайрадан кудуктун суусу тазабы?» деп коет. «Анан кымыраган чоңго калган үйдөн айтышабыз», — дейт. Анан ошо отуруш эртең менен күн чыкканда тарадык. Мен жайкы магзым жасап ичем да, анан Ысмаке: «Похмель маалы болуп калды, үйгө кайра эле кетпейсизби?» — дедим десем: «Куураган жармаңан башка эмнең бар дейсиң?» — деп ошентип. Анан эми бар сиз, мен бардар кишимин деп ошентип, сиз бардар кишисиз, ошо сизден жугуп сыныктан башканын баары жугуш дейт, жүрүңүз деп. Анан үйгө кирип жашай алмайт элем. Уда туулган кыздарым бар, эгиз балам, төртөөнү бир багат аялым. Анан биздин дасторконду коюп койгон, өзү балдарына кетип калды. Анан Ысмайыл айтат: «Түндө бир кыбырап аткандай болдуң, бир кол көтөрүп көрбөйсүңбү?» Бир ээн эркин отуруп алып былчыт алып тиди. «Эмне болгон жок?» — десем, «Жаш кишиге кол чаап эт оодарып кеткен атпайсың», — деп атпайбы. Эми ошондо мен эми тийишип, тамаша кылып, эми тике кол сала албайсың, өзү суранып аткандан кийин бирдеме деп айттырып алайын деп атканым. Анда эмесең, Ысмакең, айта берсем болобу? Төшөк салып олтурам, төргө түңүз жогору. Бир эшикте сүйүбүз, бирге күттүк корону. Узатышып турабыз тууган туушкан жорону. Анан өкүм конок кондурсаң, чакырсаң, былчылдашат элем деп өзүңдү кайра согобу. Ысмаке, 50үсүндө пенсияга чыгып кеттим, чыгып кеткен. Мына 60тан аштыңыз, ала тоодой бактыңыз. Ар ким колдон түшүргү салбанды китеп жаздыңыз. Канча бир нечен залкардын катарында бастыңыз, кан жолуңуз биригип сапарында бастыңыз. Баш кылып Мураталысын баарысын жыга чаптыңыз. Эс алууга, Ысмаке, 50үңдү эле чыга качтыңыз. Балапан баскан тооктой байбичеңдин жанында байралдыңыз да жаттыңыз. Торгой тилдүү чоң акын, негизи 90 100дү чаптыңыз. Ай, чоңко жүздү куйчу деди. Ичип алып анан ырдап атат. Тай сойгон суу дегеле тас торгондон эмеңе сенин канча сомуң короду. Сен ушу кулунусуң чоңконун, куу сөз айтсаң коркомун. Астын үстүн сүйлөгөн айланайын чолпонум. Баламдайсың тууган бай байкашымда бугандай. Карап турсам сөздөрүңдү караңгыга аралаштым эле каптап кирген тумандай. Кече карылар менен бастың деп, калк көңүлүн ачтың деп, ага акшык эме эмне баарым мен карызыма бергенсип катаржыга чаптың деп. Ажал келсе ким калат, ачууланса миң далат, адам жанын камалат, асман калат, күн калат. Ден соолугу тазалар дарыным баркын билеби, дердеңдигин ал өпкө карыным баркын билеби? Ден соолугуң тазабы, дары көргөн жок белең? Демитесиң улууну, мендей кары көргөн жок белең? Эми суу жыйылса көл болот, кум жыйылса чөл болот. Ал кубаттан тайган кез, балам, сага да аман болсоң да туш болот. Карылыктан кача албай калктар өткөн экен да, ажалган айла таба албай небиң алыптар өткөн экен да. Көктөн учкан кууга окшоп, көлдөн учкан бууга окшоп, аттары калып, өзү жок акындар өткөн экен да, артында калган сөзү жок. Азырчы түрдүң арга бар, кагазга түшкөндөй тамга бар. Азыркы ушул замандагы ат билбес акын чанда бар. Эми кешекте турат бакырып, короста турат чакырып, буруп буруп сайрашат булбулдар бакта жашынып. Илгери кыргыз ат чапса, илээге салып чабышып, туурадан чыгып койдуруп, тулпардын ырсын кагышып, чыгарып кетчү өз атын чылбырдан сүйрөп алышып, канына сиңип калган бар, азыр да сүрөп алмай бар. 600 орден алса да, баары бир алыска кетпей таңдайлар. Ой, берилбе, балам, андай кумарга, безилдеп сайрап жатса да, беспелдек жатпей туларга. Артынан кууба сыйлыктын жөн элең, аркаңда калса, чын калсын, чыгарма. Сени ырдаба деген чечим жок, бирок ырчы болбо, бетиң жок. Акындык деген убараң алың алыңа ченеп кубала. Башыңа кудай бербесе, баш ийбейт айткан дубаң. Ой, эми бозокор ырчы болбогун, болоруңдун ойлогун, арак кесирчи болбогун, алды жагыңды ойлогун. Барган турган жерлерде баркыңды билген элдерге 100 грамм берген жерлерде андадан акылың менен ойлогун. Мен болсо пенсияда жүрөмүн, бекерчинин бирөөмүн. Ышкысы жок тунчуктайт ыр дегениң, ошондой иш кылууну тынчытпайт ырга жакын жүрөгүм. Акын болсоң, аңдыбаң огородун бирөөнүн, ар кимдин ырын меники деп айтып жүрүш тирөдүм. Эми барган турган о жерлерде баркымды билген элдерге абанымды, сөзүмдү анда сонда көзүмдү, ой, чоңкуң айта жүр деген тилегим, ой. Менин оюмча, бул үй муну алтын.